Bir aksakal ata balasına, balam sana bir zor son kengeşim var. Sonun kengeşim var. Kaçan üylenesin? Karacat çok başka yok deydi. Yok balam, karacat var. Yüzdögü bayağı kurudun, janında turgan baylanıp turgan eşekti kara. Jakşırak bak, jakşırak karagın semirtirip bagıp oşonun түшкөн акчасына тыйын тыпырына сага той кылабыз дейт экен. Бала макулдугун берип короодон бул жага келбей калат экен. Эшекти карап, эшекти тарап ар жерде дасторкондун алдында отурган учурда дагы ар дайым теманы, сөзүн нугун эшекке бура берет экен. Ага, ошондой. Biyologiyadan bir student, okuyucu bayağı keneler turalı temaga dayırlanat eken. Soru cevap kelgen uçurda ar kanday sorular kelip kalışı mümkün. Kenemez uy turalı, başka turalı, it turalı sorular kelip kalışı mümkün. Bu kadagan kudum oşol siyaktu ar türlü sorular gelişti başladı. Bırak bu kenege dayırlanan, kene temasına dayırlanan. Uyu kelip kalsa dağın, uy uşunday bulat, uy uşunday canavar bulat. Anın uşunday yerlerde, jündörün arasında, kıldarın arasında kene bolşu mümkün. Kene uşunçalık balası bulat, uşunça jılı jaşa et dep, kenege sözdü bura öğret eken. İt turalı soru kelip kalsa dağın, itler uşunday yerde jatışat, uktaşat, oşondan kene payda bulat, mikroptordan. Al kene uşunça jılı jaşa et dep, kenegele sözdü bura öğret eken. Негизги максаты урматым сон бир туганым. Ким кан неге даярданды? Атасы баласына балам качан үйлөнөсүн десе, бутка турулайын, карьерамды кылулайын, ийгиликке жетулайын, үйүмдү салулайын, анан үйлөнөмүн дейт экен. Атасы баласына балам сен акмак экенсиң дейт. Эмне үчүн? Бутуңа туруп алсаң, машинаңды алып алсаң, үй жайыңды куруп алсаң, сен кылган нерселерди аялын кадырыга жетпей жашап өтүп кетет дейт. Ар бир нерсе чогуу бир чогууга чыккан учурда, кыйынчылыктар бирге болгон учурда гана ошол нерсенин кадыры болот дейт. Коомдо жаман иштер көбөйөт. Уятсыз, абийирсиз иштер көбөйөт. Ошондуктан жашыраак үйлөнгүлө. Пайгамбарыбыз 25 жашта. Ал пайгамбар. Кимдин кудурети жетсе, бир аялды бакытка, бир үйлөнү физический, руханий, материалдык, моралдык жактан кудурети жетсе, ал үйлөнсүн дейт. Болбосо ал ороза кармасын дейт. Бизнес чөйрөсүндө дагы ийгиликке жеткен тааныштардан башкалардан сурасаң, бардыгы эрте турмуш куруп, аял алгандан кийин, үй бүлө кургандан кийин жашоом жакшы жакка өзгөрдү, ийгиликке жеттим, максатыма жеттим дейт. Бизнесте дагы ошондой. Урматтуу мусулман бир туугандарым, адам эки тилин, эки ээнин ортосун тилин башкара албай калышы мүмкүн. Тили ар нерсени алжырап калышы дагы мүмкүн. Анан эки сандын ортосунда адам өзүн башкара албай калышы мүмкүн. Ар кандай жаман иштерге барып калышы мүмкүн. Бирок урматтуу сөйлөгөн бир тууганым, тилден жыгылган турбайт, билектен жыгылган турат. Тилден жыгылган турбайт дейт. Тилде бир жолу адашасын. Миң жыл, миң жолу, миң эсе көбүрөөк намыстанып өлөсүн. Ошондуктан негизги бизнестин агымы дагы ушул тил, анан ушул башкаралуу адам башкара албай турган жерлерге байланыштуу бизнестер көп. Ошонун аркасында каражат дагы көп.
Урматы мусулман бир туугандарым үйлөнсүн дейт. Уактырак үйлөнсүн дейт. Жеке мен дагы уактырак үйлөнүп, үй бүлө кургандын жаштарга насихатым дагы ушул.